Мен Абасбек кызы Перзат, ушул мектептин завучу болом, исполняющий обязанности. Биздин угушубуз боюнча, биздин коллективдин атынан эме кат түшкөн, что директор не справляется, коллективди эки жакка бөлүп атат, дагы башка нерселер менен. Анан эң башкысы, ал коллективдин атынан деп жазылган, бирок ал жакта коллектив эмес, ал жакта ашып кетсе бир 5-6 киши болушу мүмкүн да. Ошол адамдардын баардыгы чогулуп, баардык коллективдин атынан жазганы, бул эң туура эмес деп ойлойм. Ошолордун сыртынан, үстүнөн чара көрүш керек. Ошол 5-6 кишиден башка коллектив полностью Мирайда Оразгулбековнаны колдойт. Эч ким анын жумушуна эч кандай нааразы болгон кишини уккан жокмун. Мен Байтемирова Неймана Рустамбековна, по специальности мен логопед дефектологмун. Бул жерде иштегениме 16 жыл болуп атат. 16 жылдын ичинде бул көрүнүштөр экинчи, үчүнчү жолу кайталанышы. То, что коллективдин атынан жазып аткан мугалимдер, баардыгын мен билгенден, алар педагогический образованияны алса дагы, болгону 1-2 жыл болду. Ага чейинки алган билимдери средний болчу, еще не педагогический болчу. Эми ошолордун жасаган иши биздин коллективдин атынан деп бүтүндөй баардыгыбызды жаманатты кылгандыгы үчүн, бул, мен ойлойм, Министерство образования, даже Московский район, билбейм, кайсы соответствующий органдар, вот ошол адамдарга, ким жазды, вот ошол адамдарга чара көрүүсүн. Просто так не оставлять эту работу, то есть письмо от коллектива. Бул деген какой то закон болушу керек юридический. Мы не юристы, правда, но мы хотим, чтобы этих людей наказать. Я этого хочу. А так 16 жылдан бери менин көргөнүм, билгеним жумуш, жумуш. То, что бизге Министерство образования, то есть протокольно барып берилет, ар ким өзүнүн ишин так жана таза аткарганга аракет кылышы керек. Значит, аны аткарган жокпу, көрүнгөн соттон, көрүнгөн прокурордун тынчын алып, көрүнгөн акимдин, даже биздин айыл өкмөтүнө чейин барышкан күндөрү болгон. Бул, менин оюмча, бул адамдардын башка кылаарга иши жок, значит, өзүнүн ишинде чала баардыгы. Вот ушундай адамдардын колунан ошондой келет. Я очень бы хотела бы, чтобы наш коллектив сплотился и дальше, и был сплоченным таким же. Работали мы спокойно. Что касается нашего директора Мирайды Расулбековны, она об этом очень старается не сделать, чтобы у нас в коллективе были ссоры. После всех вот этих наших проблем коллектив у нас довольно-таки стал спокойным. Мен Усманова Кундуз Нурлановна, математика салаанын мугалими. Бул жерде 8 жылдан бери иштейм. Көп директорлор алмашкан, ошонун ичинен Мираида Расулбековна иштегенден бери коллектив, наоборот, ынтымакташып, биз жумушту эле ойлойбуз. Андан кийин жумуштан тышкаркы иштер менен алек болгон кишилерге биз чара көрүүсүн демекмин, анткени алар өз ишин так аткарбай, ошол интриганы күчөтүп, коллективди экиге бөлүп, ошол кишилердин аркасынан болуп атат да. Андан кийин биз ушул коллективдин атынан биз суранат элек, кат жазган кишилерге чара көрүлсүн, алар өз иштерин так аткарышсын. Эгерде бул жер жакпаса, аларды башка жерге которуш керек. Нам надо покой, нам надо работа. У кого-то есть кредит, да, у кого-то дети маленькие, кто-то за квартиру дорого платит. Вот ушул государство нам дает возможность на работать. Нет, ал адамдарга жакпайт, значит, телеги тегиз, кылаарга иши жок. Көрүнгөн организациянын эшигин тыкылдатып жүрүшөт, кылаарга иши жок. А биздин кылаарга ишибиз бар. С рук до рук, прям бирин бирине өткөрүп турушат. Воспитатель, нянечка, тамак ичүү деген бар, төрт разовый питание деген бар. Вот ошонун үстүнөн иштеген жок. Кому не нужна работа, кому не нравится директор, ну пусть ищет другую работу, пусть ищет другого директора. Никогда директор нравиться не будет. Ну извините, все хотят, действительно правильно говорят, все хотят работать, у всех кредиты, у всех дети. Дайте нам спокойно работать, дайте нам воспитывать детей всех. Дайте нам спокойно работать. Все эти вопросы можно решить в стенах школы. Если кого-то что-то не устраивает, можно зайти к директору. Мираида Разулбековна никогда никого, по-моему, еще из нас не отправила. Всегда она выслушает, чем сможет, она Тем как бы нас поможет, поддержит. Совершенно верно. Поэтому давайте решать все в стенах школы и как бы будем действительно дружными, сплоченными. Тогда как бы неплохими поступками и разговорах, слухах, что вспомогательная школа постоянно чем-то недовольна, а давайте другими поступками будем. Кенешбековна, воспитатель болуп иштейм. Негизи эле биздин балдарга абдан көңүл бурулуш керек. Биздин балдарга көңүл бурула турган балдар бизге ошол адамдарга окшогон дайыма эле арыз жазып, ар эшикти какылап жүргөн адамдардын кереги жок. Биз балдар менен иштегенибизге дагы ошол адамдар жолтоо болуп атышат. Биз коллективдин атынан, действующий коллективдин атынан суранып кетебиз. Ошол беш алты адам, коллективдин атынан кат жазып, ар кайсы жерде даттанып жүргөн беш алты адам өз жазаларын алсын деген каалоону айтабыз. Пусть жазалансын. Вот ошонун ичинде бир эки гана адам бар, анын ичинде пенсионер даже бар. Пенсионерлер, наоборот, бизге келип, жакшы сөздөрүн айтып: «Иштегиле, мына биз пенсияга отуруп калдык, теперь нам часы мало дают, у вас больше возможность». Нет, такого нет. Барып туруп жазыш керек. Они прекрасно знают, на какой дверь стучаться. Вот ошол адамдын бизге вообще кереги жок. Вот правильно жасайт министерство образования, это везде пенсионеров исключать. Ошол туура экен. Просто так эле закон чыкпайт экен, они себя не контролируют. Вот ушундай. Мен даже не то что жазып, мен даже сабак учурунда, даже күндө мен ошол адамдардын балдарга болгон действиясын көрүп жүрөм, как они относятся к детям. Они совершенно